Урматтуу төрага, мен азыр үч төрт маселе берем, ошонун баардыгын протокол ташма кылып берип койсок. Ошо биринчиден, Ош шаары боюнча, Алмаз Акынжанович, өзүңүз жакшы билесиз, Ош шаарына Акылбек Үсөнбекович өзү айткан, эгерде 1 миллиардка жакын салыкты көтөрө турган болсо, биз 1 миллиард сом кошуп беребиз деп айткан. Бирок азыркы күндө Ош шаары ошол 1 миллиардка жакын сумманы көтөрдү, өздөрүнүн бюджетин. Бирок бизден Акылбек Үсөнбекович айткан, 1 миллиард кошуп беребиз деп. Ошону мүмкүн болсо эртелетсе. Өзүңөр билесиңер, Ош шаарындагы ичинде көйгөйлөрдүн баардыгын мен ушул күнгө чейин айтып келем: жол маселеси боюнча жана ошондой эле таза суу боюнча, бала бакча боюнча, мектеп боюнча. Эми ушулардын баардыгын, эгерде ушул 1 миллиард кошулуп бере турган болсо, ички жолдор боюнча батыраак бүтмөк да. Жана ошондой эле, Алмазжан Акынжанович, 100 миллион доллар боюнча мен өткөн жолу айткан болчумун, ошол боюнча азыркы күнгө чейин жооп келе элек. Ошонун жообун эртерээк берип койсоңур. Си Цзиньпин Кыргызстанга келгенде Ош, Бишкек шаарларына 100 миллион доллардан бөлүп берген. Ошол 100 миллион доллар Ош шаарына бөлүнгөн акча эмне болду, ошол боюнча. Жана ошондой эле Ош — Араван жолу боюнча дагы мен протокол тапшырма берген болчумун, ушул күнгө чейин баштар элек, ошону баштаса. Жана ошондой эле Ош — Кара Суу жолу боюнча мен протокол тапшырып берем. Ош — Кара Суу жолун башынан карап, жаңыдан салбаса болбой калыптыр. Ошол боюнча дагы мен протокол тапшырып берем. Ош — Кара Суу, Ош — Араван боюнча транспорт министрлигине түздөн түз ушу протокол тапшырма берсеңиздер, тез аранын ичинде аткарышсын. Жана жогоруда айткандай, Алмаз Акынжанович, жогоруда айттым, 1 миллиард боюнча дагы мүмкүн болсо тездетпесе Ош шаарына. Мен ушул күнгө чейин көп жолу айттым. Чындыгында, азыркы күндө биздин президентибиз өзү колдоп, мына Каракол шаарына жана ошондой Жалал Абад шаарына ошо колдоп, жакшы өнүктүрүү боюнча шаарлардын бюджетине ошо республиканский бюджеттен акча бөлүнүп жатат. Ошо Ош шаарындагы, биздин Кыргыз Республикасынын экинчи борбор шаары болгон Ош шаарына дагы ошол 1 миллиардты эртелетип берсе. Рахмат. Урматтуу Нурбек Өрбекович, ушулардын баардыгын протокол ташма катары сунуштап койсоңуз. Рахмат.